Калпак кийип алдырып кой. Кийбейм калпак. Койчу. Менин ата энемдин үйүнө барган атабызбы, значит, калпак кийишиң керек да. Эмнеге калпак киймей керем? Мен деле сенин ата энеңдин үйүнө баратканда жол салынам го, а значит, сен калпак кийишиң керек. Сен деген келинсиң да, амай. Сен деле күйөө баласың да. Кийбейм, жинди болбойчу, каяктан чыгарып бербей. Мындай эле барам, атайын чачты кыскартпадым го. Нуркул, даже менин папам айтчу, күйөө бала деген калпак кийиш керек деп. Э, папам өзү кийбейт го, эмне болуп атасың? Кийчү ал жаңы келгенде. Э, кийбейм мен, сен айтсаң эме болот, кеттик, бол. Нуркул. Кандайсыңар? Кир, кир. Жакшы, кандайсыздар? Эмне калпак кийип? Чын эле эмне калпак кийип барасың? Жөн эле өзүм тиги калпак кийгим келип кийип алгам, э. Ай, бул.